Урматтуу кут дарана кызыгуучулар, бул кут дарага бат өсүп кетет да, өсүп кеткенде боюңар жетпей калат. Ошондо кантип буташ керек стройматериал алыш үчүн? Ал могул 3 метрге чейин өсүп кеткен, менин боюм жетпейт. Моундай устройство бар, карагыла, просто эле мындай зымдан илмек кылып коесуңар дагы, ушу менен бутасаңар болот. Карагыла, мындай илип туруп катуу тартсаңар, түшүп калат. Мына, жалбырына тийбейсиңер. Мына, карагыла, пасынок деп коет экен орустар. Резко тартсак, мына, көрдүңөрбү? Кийинкисинен көрсөтөм. Карагыла, бийик болуп кеткен кут даракты кантип бутасак болот? Бою жетпейт да. Моундай илмек зым байлап койсоңор таякка, мындай илип туруп тартсаңар, түшүп калат. Өтө чоңойтуп бербегиле, өтө көп чоңойтуп жиберсеңер, сынышы кыйын болуп калат.